И снова, значит, ни правоохранительных органов, ни на уровне парламента депутаты Кенеша, они считают, что это не проблема, что это просто выдуманные истории. Все просят факты. Уже есть видео признания молодых людей, и молодых девочек, и молодых ребят о том, что их облагают налогами, непомерными налогами, о том, что они вынуждены бежать из города на рынок из-за того, что их преследуют рэкетиры и бандиты. И девушки пишут о том, что неоднократно подвергаются домогательствам, сексуальному насилию со стороны бандитов. Нет, снова же опять обвиняют активистов, что якобы мы придумали. Я хочу сказать, до тех пор, пока президент лично, как глава страны, как гарант Конституции, не возьмет под себя, под свой личный контроль систему обеспечения безопасности, деятельности правоохранительных органов, деятельности судебной системы, деятельность системы социальной защиты, системы образования, у нас ситуация не улучшится. Поэтому мы со своей стороны требуем от президента и правительства соответствующего, надлежащего внимания и решения этой проблемы. Хватит все сваливать на активистов и на журналистов, что якобы мы наращиваем эту проблему. Мы не наращиваем, мы ее не мы взращиваем. Это все происходит. Рост насилия происходит из-за бездействия государственных органов. Прокуратурадағы иштебейби, эмне үчүн прокуратура иштебейби? Урматтуу журналисттер, урматтуу жаштар, урматтуу коомчулук, урматтуу бийлик өкүлдөрү. Мен ушул Бечелова Элмира, ушул Садыр Нуркожоевду колдоп, мекенчил болуп, кыйкырып, ыйлап, ушул кыргыз мамлекетине, кыргыз элине, кыргыз жерине акыйкаттуулук орнойт. Ушундай мыйзамсыздыктар токтойт деп колдоп жүргөн мени коомчулук көп эле тааныйт. Бечелова Элмира деген мына мен болом. Мен 1,5 жыл болду ушул бийликтин келгенине биз ушунча күттүк. Бирок тилекке каршы ушундай насилие болуп аткан милиция органдары, ушундай насилие болуп аткан биздин военный структура, биздин балдарыбыз ушул биздин мамлекетибизди коргойбуз, ошону үйрөнөбүз деп бараткан. А ошол жерден балдарыбыз инвалид болуп келип атат. Ошол жерден балдарыбыз өлүп келип атат. Биздин мындай жаш кичинекей балдарыбыз милиция органдарынан, урматтуу министр, урматтуу ички иштер министри, ким эле фамилиясы? Улан Ниязалиев. Мына мен ушул мекенчил партиясында жүргөн Бечелова Элмира, Садыр Нуркожоевду колдоп жүргөн. Ушул митингдерде ушундай кыйынчылыктарды көрүп, ушундай зордук зомбулукту көрүп келип, ушул бийликти алып келген мына менмин. Бүгүн ушул нерсеге чыдай албай, мен атайын келдим. Өзүм келдим, эч кандай группада жокмун. Мен соцсетияга өзүм жазып чыккам. Мындай насилияларды токтотуш керек деп. Эмне үчүн биздин кыргыз мамлекетинин жарандары болгондо дагы биздин келечек муун, биздин кыздарыбыз, биздин укук коргоо органдарынан насилие болот. Мен бул нерсеге аябай каршымын. Ошол укук коргоо органдарындагы милицияны кызмат абалынан пайдаланган деп туруп, мыйзам чыгарып, ошондой өкүм чыгарып коюштур. Мен ал өкүмгө каршымын. Ошол милициялар камалсын. Ошол милициялар ошол жазасын алсын. Бул биринчиден. Адилеттүүлүк бул биринчиден, экинчиден биздин жанагы армияга барган балдарыбыз ошол укук военный структурадан корголуп атат. Мен ошого да каршымын. Мен да энемин, мен да балам бар. Эмне үчүн бир баланын ушундай кыйналып, кече эле ушундай кордолуп, инвалид болуп жатканын карабай туруп, кайра экинчи бала өлүп атат. А эмне үчүн СНБдан, урматтуу Камчыбек Ташиевич, эмне үчүн СНБдан биздин укук коргоочу Марат Казакбаев каза болуп атат? Ошол кордолуп каза болуп атат. Керек болсо мына мени да камагыла. Андан кийин деген банктын кызматкери өлүгү чыгып атат. Эмне үчүн биздин военный структура, биздин милиция, биздин СНБ ушундайларды кылып атсанда бизде каяктагы акыйкаттуулук? Соттор иштебей атат. Мына мен Ош базардагы көчө соодагерлериндеги бандитизмди токтоткондо Диля деген Кадырова, Дилорам деген аялды эптеп каматсак, аны кайра Ленинский сот актап чыгарып койду. Мирайым, бийликтин жана кылмыш болгон реакциясын кандай баалайсың, баалайсың ошо жана 13 жаштагы кызды зордуктаганы эч кандай реакциясы бул деген, бул азыркы ошол биздин ошо жаш кичинекей кызды кордоп, зордуктап
жүрген ушу милиция кызматкерлеринин кызмат абалынан пайдаланган деген эмени чыгарып койгонго мен уже таң калып атам да. Бул деген аябай. Урматтуу Садыр Нуркожоевич, сиз мени прекрасно билесиз. Сиздин ушунчалык ыйлап сыктап ушул кыргыз мамлекетине ушу мыйзамдуулукту, акыйкаттуулукту өнүгүүсүн алып келет деп мен сизди колдоп жүргөм. Анан эми сиздин келгениңизге 1,5 жыл болду. Эми ушундай акыйкатсыздыктар боло берсе, анда кандай болот? Анда биздин мамлекетибиздин келечеги кандай болот? Биздин жаш буындардын келечеги кандай болот? Мына мен бүгүн митингге келейин десем, бул жака НПОшниктер келет. Бул жака деген жанагындайлар келет деп туруп мени запрещать эткендер болду. Мен өзүм жалгыз келдим. Ушул жетсин менин урматтуу ушул бийлик өкүлдөрүнө. Мен мындай мыйзамсыздыктарга чыдабайм. Мына биз мекенчил болуп жүрүп, биз канча кордолдук элек. Бирок биз азыр биякта сыртта калып калдык дагы. Баягы акчалуулар, баягы бийликтегилер, жаңы келген бийликтегилер дагы коррупция системасы менен азыр иштеп уланып атат. Мына мен кыял боюнча, кыял мамлекеттик мекеме боюнча көтөрүп жүргөм. Ош базарда стихийный торговля боюнча көтөрүп жүргөм. Ошол жакта дагы ушундай биздин келиндер кордолгон. Жана Диларам Кадырова дегендин немесинде кордолгон. Дагы айтып кетейlik, жана 13 жаштагы кыздын ата-энеси мына айтып атат. Ошо эле күнөөкөр адамдар кайрадан аларды коркутуп, анан деген алар кайра эле коркутуп атыптыр да. Мына азыр деген тергөөчү дагы мындай аларга басмырлоо көрсөтөт экен. Мына жанагы күнөөкөрдүн туугандары да кайрадан аларга басмырлап коркутат экен. Алар ошо кыздын ата-энеси деген мына үйүн алмаштырганга аргасыз болду деп ошондой маалымат алып атабыз. Анан биз айтып атабыз, бизде мыйзам бар да, жанагы жабыркаган адамдардын укугун коргоо боюнча деген мыйзам бар да. Эми үчүн деген ошо МВД тараптан ошого өзүлөр деген эч кимди күтпөй мындай демилге болуш керек да. Алар деген өзүлөр инициативасын көрсөтүп барып, мына биздин немелер экен, сотрудниктер экен деп бит болдуктар деп ошол жерден да алып, охрана кылып, коргоп, тийиштүү иштерди өткөзбөйбү? Эмне үчүн ушундай унчукпай эле камакка алып деп эле ушул жашын жүрүндө отуруп калышат? Камактан тышкары экен дагы иштеш керек да, барып туруп коргош керек болчу ушул үй бүлөнү. Эмне үчүн ушул айдан ушунча жакырчылыкта жашаган үй бүлө экен? Эмне үчүн ошолорду кордоп, улам адвокаттарды алмаштырганга аргасыз болуп алар? Каражаты жок болуп, атасы деген бияктагы жакырчылыктан барып миграцияга барып иштеп жүрсө деген ушул жерде кызым ушундай ит кылып атат. Гостиницага алып барыптыр кыздарым. Эмне үчүн гостиницаны, эмне үчүн милиция органдары деген жанакы гостиницаларды текшербейт? Эмне үчүн ошол гостиницанын ээси кичине кызды, өспүрүм кыз ошо сүйрөп бараткан жеринен эмне үчүн милицияга деген арыз бербейт? Эмне үчүн ошо сигнал бербейт? Же гостиница такыр эле ошол бирөөнүн менчиктери, коррупционердин менчиктери болуш керек, ошон үчүн чукпай отуруп беришти. Бул жерде ушунчалык бийлик тараптан кайдыгерлик болгон үчүн күн сайын бизде балдар жабыркап жатат. Мына Чоңолайдагы 3 жаштагы бала, 3 жаштагы бала деген канча бир ай деген ушундук өзүнүн энеси деген мигрантка болуп, мигрант энеси деген жана социалдык кызматтар болбогон үчүн энесине деген жардам көрсөтүп, жакырчылыктын себебинен тишиге кетип калат. Баласын деген ушунчалык кыйнап, бөгала кылып деген ачка кармап, мына бүгүнкү күнү ооруканада жатат бала. Ошо кантип жакшы болсун? Ошо кантип жакшы болсун? Ошо кантип жакшы болсун? 3 жаштагы баланы энеси деген бөгала кылып сабаптыр туугандары. Энеси миграция кетип калса, андан мурун 2 жаштагы баланы сокулуктагы ал жерден дагы социалдык кызматтар карашпай, социалдык кызматтар жок. 4 ай баланын мурдун сындырып, омурткаларын сындырып, колун үзүлгүчө, кулагы өтө сүйрөп тур. Денесине деген арканда эмне зомбукту көрсөтүшүп, колу иштебей калды баланыкы, мына жакшы кыймылдабай, кулагын сындырып буурап, эмне гана кылган жок, кандай гана кордук көргөн жок. Ошо баланы дагы мындай адилеттүү чечим чыккыча биз канча кыйналдык. Бизде жүрөттөн биз ошо балага деген медикалык жардам көрсөтүп, канча мына 4 ай жүрдүк ошо балага деген мындай адилеттүү чечим чыксын деп сот тараптан. Ал жерден да канча биз кордуктарды көрдүк. Ошондуктан бүгүнкү күнү айтып атабыз, соттук система иштебейт. Соттук системаны реформа кылыш керек. Укук коргоо системаны реформа кылыш керек. Прокуратуранын өкүлдөрү уктап отурушат, унчукпай отурушат соттун немелеринде отурумдарында. Унчукпай өкмөттүн атынан эч убакта күнөө койбойт балдардын укугун коргоо учурунда. Аял заттардын укугу корголуп атса деген ал деген өзү виноват дейт. Анан деген жанагы мисалы үчүн сокулуктагы майыптыгы бар 13 жаштагы кыз жөнөттүк зомбулукка учурап атса деген соттор деген мына Чүй областтык соттун председатель чечим чыгарып атат. Ал деген өзүнүн каалоосу менен кылган депчи. Каалоосу менен барган ошого деп майыптыгы бар ошондой кичинекей секелеп кызга ошондой токтом чыгарып атат.
Ушу бинокөрлөр деген кызыл окутуп адамдар ортолукка чыгып жүрүшөт. Ошо кантип жакшы болсун, кантип барат, турмушту кантип курат дегенде бизде күн сайын көзүбүздүн бутубуздун алдыбызда деген балдар зоолукка учурашат. Күн сайын кайгылат. Министр отставкага кетсин. Ушу кантип жакшы болот деп канча кайгылат. Жоқ, аялдардың құқын қорғауында, балдардың құқын қорғауында, садыр Нұрғотенович баш тартады, көңіл бұрбай. Деге асырса көшеде үш болшы бізге деген көңіл бұрбай. Қаншамына қайғылы болдық, бізден кезіккілі. Бүт адамдардан кезікті. Тоққалеп ұшы аялдардың және енелердің балдардың құқын қорғауын өкілдерімен кезікпейді. Ұшы деген жақшы көрінішті жоқ. Бүгінгі күні Конституцияны чегенде бізге қоғамшылық чөйрені түзіп бергенде Кыргызстанда бізде президент жана деген премьер-министр өкмөттүн башчысы деген жана генерал прокуратуранын башчысы деген алар кепилдик берген, алар милдеттүү. Ошондуктан урматтуу журналисттер, бүгүнкү күнү Кыргызстанда эгерде тез арада ушул реформаны өткөзбөсөк, мындан ары биз деген такырлетедик Афганистанда кураган балдардай ошондук курап калат биз балдар. Себеби деген вакханалия болсо, анархия болуп кетсе деген, мыйзам иштебесе деген, мына көрдүңөрбү, нарын боюнча деген биз күнүгө маселе көтөргөнбүз. Нарынды карап койгула, келип эле биякта бандиттер арматура менен адамдарды сабап кетип атат. 15 жаштагы карындашын зомбуктан коргойм десе деген 22 жашта баланы келип туруп бандиттер арматура менен беттиндиген жалчып кетишкен. Милиция деген эмне кылды? Эффективдүү чара көрдүбү? Качан биз ушул ысычы көтөргөндөн кийин гана көтөрдү. Андан тышкары нарын шаарынын жаштары маселени көтөрүп атат. Биз деген рикетчиликке учурап атат, жардам бергиле деп атат. Секилек кыздар айтып атат, бизге деген асылып атышат, көрсөтүп атышат десе дагы бизге деген көбүй жок, бизге факты керек деп айтышып атат. Биз жогорку кеңешке да бардык, МВДге да бардык, кайсы жерге гана барган жерибиз жок. Айттык, ушу Нарын областынын начальник УВД иштейби же иштебейби? Ушу көйгөйдү көрөбү көрбөйбү десе, аларды факты бергенде балдар айтып берип атат ушу видеого, маалыматтын баарын жеткизип атат. Иштешпейт. Бүгүн болсо өзүңөр Нарынды көрдүңөр, кандай деген атышы болуп атат. Элдер деген мылтык менен, тапанча менен, бири менен ошондо араздашууга түшүп атат. Эмнени көрсөтүшү? МВД системасы жакшы иштебегени, ошону көрсөтүшү. Анан 13 жаштагы кызга деген биз айтып атабыз, ушунчалык жабыркаптыр. Өкмөт тараптан каржылоо жагынан да каржылап беришсин, жардам беришсин. Себеби ушунчалык кыйналып жүрүшөт, иштебей жүрүшөт. Атасы да энеси дагы кыздын эмесин кызыкчылыгын тарта эме талашабыз деп иштебей жүрүшөт. Ачка отурушат, каражаты жок. Эмне үчүн өкмөт тараптан ошолорго деген тамак аш аркылуу тиги квартирага көчүрүшөт, ошол жакта эмне үчүн жардам көрсөтүшпөйт? Эмне үчүн бул кызын коргойбуз деп алар ушунчалык кыйналып жүрөт? Юстиция министрлиги тарабынан жанагы бесплатный правовой помощь дейт. Юристтер, адвокаттар ар дайым мындай көп учурда жаман иштешет да, эффективдүү эмес. Ишти беребиз, алар деген карап туруп макулдап да коюп, юристтер деген качып кетет. Алардын артынан düşүп каптап чарчадык. Канча ушул окуя боюнча 4 жаштагы кыз деген жыныстык зомбулукка өз атасынан жыныстык зомбулукка учураган десе биз ошол бекер адвокаттарга кайрылсак макулдап коюп качып кетишет. Качанга чейин тема ушул ушундай көзөмөлгө алынбай, ушинтип бизде курап кете берет. Биз айтып атабыз, кайсы учурда система иштебейт? Эгерде көзөмөл болбосо, эгерде балдарды жана энелерди, аялдарды бүт дүйнө жүзүндө шерменде болуп атат. Укук коргоо органында иштеген милиционер кичинекей кызды зордуктайт деген эмне деген тамды мен чыдай албай атам. Мен тезирээк экстренный порядок орусча айтканда кабыл керек болчу да. Анан келип алып лекция окуп, жыйын өткөрүп, мунун кереги жок. Шашылыш түрдөгү тезинен мындай конкреттүү иштерге, конкреттүү иш кайсы? Министр Улан Ниязалиев тезинен отставкага кетиш керек болчу, анын моралдык укугу жок. Тантрап социалдык түйүндөрдө анын жан жөкөлө жазып атат. Уланга чейинки болгон иш, уланын сонун иштеп атат. Кайдагы сонун? Буга чейинки дагы тамтыгы чыккан аябай трагедиялуу окуяларга Улан Ниязалиев жооп берген эмес. Эми бул сизге аздык кылалы. Тезирээк кетиңиз. Анан жана тергөөчү ата-энелерин коркутат. 5-июль күнү ушул ички иштер министрлигинин алдында министрдин отставкасын талап кылган пикет өттү. Андан эртеси күнү сиз дагы чыктыңыз, бирок ошого карабай бүгүн Свердловск райондук соту 16 жаштагы кызы зоруктаган 2 адамды
бошотту деген маалымат тарады. Мындан биз кандай ойлойсуз? Соттор сабак албаганды эч нерседен? Биз эмне деген тамтыгы чыккан коомдо жашап атабыз. Мыйзамдар качан иштейт, мыйзам жазылып турат, 16 жаштагы кызды зордуктаган эмени сот залдан бошо деген. Бул эмне? Биз реформа, иллюстрация, отставка мен талабым. Жана милиционерди бычыш керек. Токтоткула акмактар. Токтогула качан? Biz мындай мыйзамды сыйлаган мамлекетте жашайбыз. Силерде эмне, жана ошо милиционерлер, силер эмне? Кимден туулдуңар, элден туулдуңар беле? Балдар, кыздарыңар барбы? Токтоткула да. Маңкурт. Рахмат сизге. Çok çeçelikler, oşuğu çıkırmayı. Hayradan aparaştır, biz çamanda, emne kısağıle var bir çamanda şartta, kanday soş kısağıle. Ben öyle olmuşum, yalan düşmanlar çok olgan, milletin yanında. Şu anayın sonunda kolduğumuz prezidentin kıvasın, anayın işte kıvasın. Kısıkanda böyle kuruyorsun. Anayın çok çeçelikler yanında. Bu anamda birlikte o şehrin başlarına tutuyorlar. Prezident olsa o, yolculuk yolculuk değil. Bir daha daima hayırlar. Açıkçası hayır. Romantik çocuklar kadın sporcu. Akval mor koptu. Kırgızistan'da en güçlü. Akılışta çıkarışın. Böyle köçelik hepsi. Kilometreler falan kanca bir işte. Orada çok olduğundan Kırgızistan'da bana hukuk kurgu bölümcüsü gelmedi. Ardayım kilometre. Yakşı olsun der. Bunday acile kurgun kaçıncı bölümcüsü gelin. Yolculuğda bölümlerde cavuşuz. Yaşın içinde bunu korrupsiya ama malını düşüyordu. Sayın buna götürüyorum. Sayın çıkarıldı bu malumatlarını kanca uşu okulda işine adamlar degen korrupsiya arkuğu degen almakımız gerek. İşleri var, getiriş gerek. Korrupsiya alsın, getiriş gerek. Yamanı özgürlüş gerek. Oculuktan biz ayazatlarımız rahatlan. Onlar hukuku kurgutulan kurumdan 14 saatler niye gidip bizim aktivitlerin kıyımının atından degen президентке кайрылып атабыз. Бизде диалогка чыгаргыла. Биз болгон айтып беребиз, болгон көйгөйлөрдү айтып беребиз. Себеби Кыргызстан биздики, биз деген башка мамлекеттен келип, жактан деген балдар кырктын башында отурган жокпуз. Биз 30 жылдан бери иштейбиз ушул системада. Бүт көйгөйдүн баарын беребиз. Анан айтып берет ушунчалы кош көңүлдүү ушу 30 жылдын ичинде болгон эмес ушу балдарга карата. 2 жыл мына болду, 2 жылдын ичинде бир да документ алынган жок балдарды укугу боюнча. Балдар жөнүндө кодекспе жаңы өзгөрүүлөрдү киргизип жиберсек дагы ал жактан да президент жамандап президентке жок бул деген кодекс жаман тиңдей мындай деп калктын баарын айтып жетишет биз деген ушунча алып эле отурабыз ушинтип карап эле жанагы калкчы чиновниктердин жерин жеп коелу элек бизге калкчылыкты жокко кетириш керек президент менен түзмө түз бизге платформа керек күн сайын деген президент менен түзмө түз көйгөй айтып тургандай бизге платформа керек, бизге диалог керек, президентке мындай түзмө түз бере турган жакшы, ачык, айкын канал керек. Бул үчүн биз деген барып Facebook аркылуу президентке көрсөткөнбүз. Түзмө түз айта турган бизге жол керек, шарт керек. Мырзаларга да сөз береличи. Сотукту кылганыбыз бар, эркектер кыйматпайбы, абайга чакырып сөз сүйлөбөйбү эркектер. Давайте зачитаем резолюцию. Официальное законодательство Кыргызской Республики должно обеспечивать права по защите детей. Законодательство Кыргызской Республики в сфере обеспечения прав и интересов детей состоит из Конституции Кыргызской Республики, Конвенции о правах ребенка, настоящего кодекса. Оно должно обеспечивать права и интересы детей, гарантии их обеспечения. Основные гарантии прав ребенка на охрану здоровья. Каждый ребенок имеет неотъемлемое право на охрану и укрепление здоровья. Система здравоохранения гарантирует детям полное медицинское осмотрение. Статья 16. Основные гарантии права ребенка на защиту чести, достоинства и неприкосновенность личности, которая нарушается повсеместно. Каждый ребенок имеет право на защиту чести и достоинства, неприкосновенность личности. Государство обеспечивает личную неприкосновенность ребенка, то есть его никто не имеет права трогать без своего разрешения. Осуществляет его защиту от физического, психического и сексуального насилия, жестокого, грубого или унижающего человеческого достоинства обращения, вовлечения в преступную деятельность и совершения других антиконституционных действий.
Лица, виновные в таких действиях, несут установленную законодательством ответственность. Вторая часть. Посягательство на честь и достоинство ребенка лицами, обязанными его защищать, также карается законом. Это то, что должна обеспечивать Конституция Кыргызской Республики. Но, как мы видим сегодня, ничего из этого не совершается. Не соблюдаются элементарные права на здоровье ребенка, на его неприкосновенность, на его честь и достоинство. Именно сегодня мы вышли на митинг из-за этого. Нет насилию, ребята! Нет насилию! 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 Президента просим встретиться с общественными организациями по защите прав женщин и детей. Президента просим встретиться с общественными организациями по защите прав женщин и детей. Зомбулукка жол-жоқ! Зомбулукка жол-жоқ! Зомбулукка жол-жоқ! Зомбулукка жол-жоқ! Зомбулукка жол-жоқ! Зомбулукка жол-жоқ! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Нет педофилии! Нет педофилии! Нет педофилии! Нет педофилии! Нет педофилии! Нет педофилии! Педофилияга жол-жоқ! Педофилияга жол-жоқ! Педофилияга жол-жоқ! Педофилияга жол-жоқ! Педофилияга жол-жоқ! Педофилияга жол-жоқ! Президент, подпиши новую редакцию Кодекса о детях! Президент, подпиши новую редакцию Кодекса о детях! Президент, подпиши новую редакцию Кодекса о детях! Защитите, подпиши новую редакцию Кодекса о детях! Защитите наших детей! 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 Они насилуют наших детей. Как они защищают? Защищать нельзя насиловать! Защищать нельзя насиловать! Защищать нельзя насиловать! Защищать нельзя насиловать! Бездействие власти, поддержка насильников! Бездействие власти, поддержка насильников! Бездействие власти, поддержка насильников! Бездействие власти, поддержка насильников! Моя милиция меня не бережет! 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 Еще, уважаемые журналисты, мы изучили практику всех стран мира. Везде в структуре МВД есть отдельное управление, не какой-то отдел в одном лице, целое управление по предупреждению сексуального насилия, предупреждение педофилии в отношении детей. Понимаете, до тех пор, пока у нас не будет отдельного управления по предупреждению сексуального насилия, мы не сможем. Вот понимаете, уважаемые журналисты, уважаемое общество, мы должны понимать, что мы, как простые гражданские лица, мы не можем заниматься расследованием преступлений, мы не можем заниматься расследованием педофилии. Этим должна заниматься криминальная милиция. У нас по вопросам защиты детей от сексуального насилия и педофилии и вовлечения, растления малолетних нет такого отдела. Там есть 1 или 2 человека. У нас сегодня МВД очень слабо в этом отношении. Поэтому каждый раз, когда мы говорим, давайте увеличим штатное расписание, давайте управление сделаем, они говорят, денег нету. Находят деньги на все, что угодно, но не на то, чтобы усилить государственную власть в части защиты детей. Посмотрите на Министерство труда и социального развития. Чем она занята каждый день? Они заняты только выплатами пособий. Мы говорим, нельзя страну сделать сильно, только если мы будем заниматься выплатами пособий. Пособия нужны, конечно, это нужна поддержка матерей и детей. Это давно нужно было сделать. Но посмотрите, кто там сидит у нас, какие сотрудники. Их там всего несколько человек занимаются вопросами защиты женщин, за гендерным равенством и по защите детей. Они бедные, перезагруженные, и с них требуют все, чтобы и в судах они участвовали, и расследования и принимали, представляли интересы в судах, чтобы они занимались предупреждением насилия, чтобы они защищали семью. Но невозможно. Поэтому во всех цивилизованных странах
создают целые агентства внутри Министерства по защите детей. На районном уровне огромные штаты. На уровне села у них специализированные социальные работники по защите детей от сексуального насилия. Ведь пока не будет специалистов, мы так и будем с вами проводить снова и снова митинги и каждый раз терять будем своих детей. Поэтому мы требуем реформ. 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 Оправдавший насильника сам насильник! Оправдавший насильника сам насильник. Оправдавший насильника сам насильник! И, уважаемые журналисты, вот сейчас идут летние лагеря. Все помним в прошлом году, какие вопиющие было изнасилование подростков на Иссык-Куле. Почему создают частные лагеря? Да, хорошо, язык должен развиваться. Но что произошло? В течение 10 дней дети, они подвергались жестокому изнасилованию, и при этом никто их не проверял. Мы говорим, что каждое детское учреждение должно подвергаться проверке, их надо аккредитировать, то есть они должны все время проверять, насколько там дети подвергаются сексуальному насилию или нет, и там любым видом насилия. Вот этой системы мониторинга у нас нету. Сколько детей у нас гибнет в различных бассейнах, водоемах, потому что интересы детей никто не представляет на местах. Почему у нас на сегодня в школах дети заканчивают 9 класс, 10 класс, заканчивают школу, они не знают, как защищать себя от сексуального насилия. Внутри школы дети подвергаются домогательствам, потому что их головы забивают любыми предметами, но только не защите их тела, то есть не только не защите их права от насилия, жестокого обращения. Наши дети не умеют защищать себя от домогательства, они не умеют их распознавать, они не знают, что такое защищать себя от насилия. Поэтому нужна реформа в системе Министерства образования. Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Зордук зомбулукка! Жол жоқ! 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 Защищайте наших детей! Защищайте наших детей! Защищайте наших детей! Защищайте наших детей! Остановите фемицид в Кыргызстане! Остановите фемицид в Кыргызстане! Остановите фемицид в Кыргызстане! Остановите фемицид в Кыргызстане! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем справедливости! Требуем! Зомбулукка! Жол жоқ! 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 Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Нет насилию! Нет детскому! Нет детскому насилию! Нет насилию! Нет насилию! Зомбулукка! Жол жоқ! Зомбулукка! Жол жоқ! Зомбулукка! Жол жоқ! Зомбулукка! Жол жоқ! Соттар әділеттүү болсын! Соттар әділеттүү болсын! Соттар әділеттүү болсын! Соттар әділеттүү болсын! Милицияда намыс ойғансын! Милицияда намыс болсын! Милицияда намыс ойғансын! Милицияда намыс болсын! Барыбызда бала бар! Барымызда бала бар! Балдарыбыз қорғалсын! Балдарымыз қорғалсын! Балдарыбыз қорғалсын! Балдарымыз қорғалсын! Жерде бізден мырзалар сөйлейді. Бізде бір ғана аяқзаттар емес, бір ғана балдар емес. Бізден еркек балдарға жігіттер сөйлеп қойды. Bir ғана аял затыны сөйлеп отырбай, аял затын еркектерді қолдап керек. Зомбулукка жол жоқ. Эми бардық үй бүлөдө кыздар бар. Менде да кыз бар. Мен дагы ушундай окуя болсо, мен деле токмокто болгон окуядай мен деле ат салмакмын. Менин кыздарымда бирөө ушундай зомбулук калса, эч кандай сотторго ишенбей, сотторго адилетсиздик, укук коргоо органдарына ишенбей, мен деле
мындай шоковое состояние менен жаман окуя болуп кетпек. Эми секелек 13 жаштагы кызды зордуктаган укук коргоо органдарынын кызматкерлери бул айванчылык, бул манкуртчулук. Коомдо биз милиция кызматкерлерine ишенебиз деп жүрсөк, бул жакта жашырып развратный иштерди кылып жүрүшүптүр. Биз коомчулук МВДнын ИИМдин ИИМдин министрин отставкага кетишин талап кылабыз. Анткен себеби Айзаданын өлүмүнөн кийин эле отставкага кетиш керек эле. Андан бери жашырылып келаткан окуялар ачыкка чыгып атат. Дагы биз билбеген окуялар дагы бар. Эми сот адилеттүү чечим чыгарат деп ишенип келгенбиз. Бирок 16 жаштагы кызды зордуктаган милиция кызматкерлери дагы боштондукка чыгышты. 13 жаштагы, 16 жаштагы, 16 жаштагы. Бүгүн чыкты, бүгүн чыкты. Бүгүн да чыкты. Бүгүн чыкты. Сотторго ишениш жок. Мен көчөдөн баскандан да корком. 30 жашка чыгып. Милицияга ишениш жок. Зордук зомбулукка жол жок. Зордук зомбулукка жол жок. Милицияга ишениш жок. Милицияга ишениш жок. МВД в отставку. МВД в отставку. Министра в отставку. Хотим активистов послушать. Бабушка сегодня говорит, типа, ну, типа, ничего не делать, он говорит, это не его ответственность. Зомбулука! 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 Ответственность талаплавыз. Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Нет педофилии! Нет педофилии! Нет! Педофилии! Нет! Педофилии! Нет! Педофилии! Нет! Педофилии! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Adletli! Korkmasın! Seçim! Adletli! Seçim! Adletli! Seçim! Adletli! Seçim! Adletli! Seçim! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Зордука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Мы против! Насилие! Мы против! Насилие! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Korkma yaşadım gelin. Yol açıp koyasınlar sıranı. Ötüp girip durursun. Polis проход дайте, пожалуйста. Сегодня издание суда выпустили 2 насильников, изнасиловавших 16-летнюю девушку. Он уже подал в отставку. Что от этой отставки? Они там вышли по
за оправдание тех, кто прикрывал коллег. Я понял. Нет, коллеги же пытались прикрыть. Зомбулука! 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 Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Зомбулука! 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 Adletli! Çekim! Adletli! Çekim! Adletli! Çekim! Adletli! Çekim! Net! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Adletli! Çekim! Adletli! Çekim! Adletli! Çekim! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Зомбулука! Жол-жол! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Мы против! Насилия! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Зомбулука! Жол-жол! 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 Нет! Насилию! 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 Жол-жол! Зомбулука! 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 Жол-жол! Нет! Насилию! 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 Мы против насилия! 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 Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Зомбулука! Жол-жол! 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 Мы против! Насилия! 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 Нет! Насилия! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Нет! Насилию! Конечно! Конечно! Я сбегала в отставку! Я сбегала в отставку! Я сбегала в
Неразбекова в отставку! Неразбекова в отставку! Неразбекова в